сый болуш керек сөз. Эгерде менде деле андай баягы учурлар болгон, бир жака чакырып барып албай калып, анан алар аябай жини келип, ушундай учурлар болгон. Жаңы чыгып аткан телеканалбы же аябай популярный телеканалбы, эчкимсин да ылгабайбы чын айтам. Ырчылардын ушун болуш керек, анткени алар деген өзүнүн жумушу да, ырчылардын деле жумушу, тигилердин деле жумушу. Болгону ошол эми келе албай калса причинасын айтып коюш керек, мындай болгон үчүн бара албай калдым депчи. Анан келе албай калгандан кийин тиги журналисттер дагы эгер причинасын айткан болсо баягындай личный сөз сүйлөш керек да, эми азыркылар эмнегедир журналисттер дагы личный раз көп сүйлөп коюшат экен да, силер келем дедиңер эле, келбейимди айтпайт белеңер, же болбосо бизди мени өлтүрбөдүңөрбү деп, типа эми баягындай кичине адамдык сапат деген болуш керек да, баягы түшүндүрүп айтса балким ырчы уялып калат эле дейм да. Андай бизде деле болуп атпайбы, күнөө эч качан бир жактан кетпейт, ырчылардан да кетет, күнөө бизде да бар. Анан эми бирок чакырганда эми чакыргандан кийин барбай калды, барбай калгандан кийин эми баягындай ызы чыгып, аны урушуп, ал менен сөгүшпөй эле баягындай чараны да колдонуп койсо балким өздөрүнө жакшы болот, же ырчылар да ошондой түшүнүп коет деп ойлойм да. Эми балким өзү башка мааниде айткандыр, бирок билбейм, эми ар ким өзүнүн башы өзүндө да. Биз баарыбыз бири бирибизди сыйлайбыз, урматтайбыз. Бирок анан сен тигиге барба десе биз барбайбыз, баягындай кое албайбыз, анткени жумуш. Анан ошондон кийин мени чакырбай калса да менин эч кандай претензиям жок. Анан Алмаз, сен бар, сен барба дей албайт эч кимибизгечи. Биз кааласак барабыз, кааласак барбайбыз, ушундай. Эмне эфирде ат мен кылган колуңан келдиби сенин ошондо, э? Шефке кирип жагалданып ар нерсе дебидиңби, ушундай ушундай Алмаз келет экен, биз ушинтип койгон элек деп. Мага баары бир го, сен таза эле өчөш болдуң го. Мен өчөшсөм сага, мен сага теңелбейм дагына, бирок жаман болот да эгер мен сен менен сүйлөшө турган болсом. Сен таза эле алдынтип өзүңдүн бир эфириң үчүн башка кесиптештериңе тоскоол болбой жүр да. Азыр эми мага берки мени чакыргандар, мен именно силерге барбайм да, ошо таңкы эфирлерге уктап калам мен. А кечки Миранкына, башка берки Арсландыкына барам, барып эле жүрчүмүн мына. Таза алдынтип сен өчөшүп алдындай отношение кылбай эле койгула, хорошо? Алдындай нерсеңер кудайга да жакпайт мына. Алдын YouTube'да сен түбөлүк турам деп ойлобой эле койма. Мага баары бир да, чын айткандачы, сен просто алда адамдык сапатка жатпайт да. Өмүр бою ошол жерде иштечүдөй болуп, анан жанталашып, анан тиги шефтерге кире калып бизге келген эмес, анан аркы берки деп алып жагалданганыңар вообще туура эмес. Бет деген жок экен да, өлүп калган кыз экенсиң. Бетиң эле айтайын, өлүп калган кыз экенсиң. Ичиң, ички сезимиң, ички сенин душаң өлүп эле калган экен да. Жүрө бер ошентип. Мен лично мен жооп берем да, эч ким барбайт силерге. А так сен алдындай отношение, алдындай эмең менен эч жака өспөйсүң дагы, эч ким менен иштеше албайсың. Лично утренныйга, сенин программаларыңа эми бир да ырчы барбайт, мен бирөөнү да баргызбайм лично өзүмдүн тааныштарыма. Биздикине келген эмес деп бири бириңерди көрө албай жүрө бергиле.